Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыңар? Жакшысыңарбы, тынчсыңарбы, амансыңарбы? Иштериңер жакшыбы? Кутман таң дейби. Бүгүн дем алыштар жакшы өтүп атабы? Азыр адамдар кирсе, бүгүн ошо темабыз, бүгүнкү темабыз. Ассалому алейкум, Абдыкантке, кандайсыз, жакшысызбы? Акам, кошоюнчу. Туугандар, кечээ баягы Аманбаев беле, бывший жанагы агай бар эле го, Аманбаев эфирде чыкпадыбы? Эфирде чыгып атып, Кумтөрдөгү Кыргыз Республикасынын Салам алейкум, рахматуллахи баракатуху. Ассалам алейкум, кандайсыз, Абдыкантке, тынчсызбы? Иштериңиз жакшыбы? Бала чака тынчпы? Жеңем жүрөбү? Кыргызстан аманбы? Алхамдулилла, Аллага шүгүр. Өзүңүз кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы, саламатчылык? Иштер жакшыбы? Кудайга шүгүр, Абдыкантке, баары жакшы. Иншаллах, жүрөбүз ушу иштеп. Мигранттарды билесиз да, иш, үй, иш, үй. Ушинтип эле жүрөбүз тиричиликтеп эле. Силер аман болгула, силер Кыргызстанды кармап турган силер. Силер акча жөнөткөн үчүн эметип атат. Жанагы Талант Анарбаев деген жаңы эле бир жерден окуп калдым. Москва, Кыргызстанга келгиле бияка деп. Биякта жыргап аткансыз, биякта иш, завод, фабрика ачылып тургансызчы. Кутулдар постоянно эл тарапта болчу эле, ол бийлик тарапта болуп кетиптир. Бул кутулдардын позициясын да сатып бергендей болуп атат да. Талант Анарбаев деген бул брат мындай да, бул билесизби, баягы анан убагында Бабановго да чуркап жүргөн илгеричи. Баягы бул акчаны жакшы көргөн адам да, бул акабызчы, биздин Кара Суудан болот өзүчө. Анан бул киши, эми билбейм, бул кишиге бир деп бир нерсе да айта албайм. Бул эми өзүнүн позициясы болсо керек, бирок пакта койгонду жакшы көрөт. Пакта койгонду баягы бизде кыргызда ушу пакта коюп, ушу биздин президенттерди, мындай айтканда, президенттерди көп түрүп атабыз да, пакта коюпчу, жаңы келген президенттердичи. Анан ошону пакта койгонлордун бири болуп эсептелет. Патхалим деп коет го бизде, орустар айтат го, патхалим деп. Бизде биз Манастын тукумубуз, Манастын урпагыбыз деп мактанабыз го. Эгер Манас атабыз ушул күн тирилип келсе, далай адамдын башы, далай кыргыздын башын алып таштамак да. Бирок аз болсок да сапаттуу болгонбуз да. Адамдар, коом, аксакалдар арам тамак болуп кетти. Арам тамакчылыктын айынан биз ушуга келип атабыз да. Арам тамак бүгүн жагыныш керек, эртең кызмат алыш керек. Бирси күнү бир кызматты элдин жетим менен жесирдин акысын жеш керек да. Ушуну максат кылып алды да. Аксакалың да, орто муун да, азыркы кошоматчы жаштар да ошол. Эңсегени бир кызмат. Айлык жок да жерде, туурабы? Кызматта айлык жок. Жарытылуу айлык жок. Азыр мамлекет айлык аз. Только коррупция. Айырга барыш керек. Айырга барыш керек, уурдап жеш керек. Бул ошо кошоматчылыктын түпкү маңызы келип уурулукта, арам тамактыкта болуп атат да. Биз ушу жолдон качан кайтабыз, качан оңолобуз билбейм. Аллах билет го эми, бирок бул кетиштерибиз опасный. Биз жана аксак койду бөрө аңдыйт деп Россия деле бизге жөн эле жардам бермиш болуп атат, Кытай деле жардам бермиш болуп атат, керек болсо өзбектер да жардам бермиш болуп атат, жөн эле көз көрүнөчү. Бизди бирок аңдып отурат, любой бир жерден кармап алып, Россия армиясын киргизген биздин мамлекет, биз артка карап, биз кечээ артка кетип атабыз. Кечээ интервьюну көрдүңүзбү? Баягы Аманбаевдин сүйлөгөнүн Азаттыктабы, кайсы бир телевидениеде? Кумтөрдөгү Кыргызстан. 26% акциясы боюнча сүйлөдү го, уктуңузбу ошону? Ооба. Ошол жөнүндө бүгүн тема кылдым да. Эми Анан экинчи темабыз баягы Райкүл Жапарова бар, ошо Садыр абабыздын карындашы бар, билесиз, эжесиби же карындашы, эсимде жок. Ошону розысктан чыгарып, ошо чыгарган Октябрьский соттун чыгарган өкүмүн жокко чыгарышты да кечегинде. Ошол боюнча бүгүн темабыз ошол боюнча. Анан сиз ошону мындай өз пикириңизди айтып кетсеңиз. Аманбаев эми ошону жашыруун мамлекеттик сыр деп атпайбы, муну ошону ачыкка чыгарып берди дейт. Ошон үчүн жаңы өкмөткө кирбей калды деп жана Жалбырак ТВдан берип атат да. Эмне болгондо да, бул мамлекет, азыр мамлекет өзүнүн, Кыргызстан өзүнүн накта кыргыз уул кыздарына таланып тонолгон мамлекет да биздин мамлекетчи. Бизди өзбек тоногон жок, казак тоногон жок, башкасы тоногон жок. Биринчи Садыр Жапаров люстрация, жанындагы жемкорлорду, бүгүнкү бийликке алып баргандарды жазалаш керек эле. Жазалап, четинен алып барып бир суткада камап таштаса болот ушу 500-600үнчү. Даже бир 10 000дей ууру бар биздин Кыргызстанда. Ошол жанагы мен айтып аткан кызматка жулунгандар, буга чейин 30 жылдан берки келаткан. Ошолорду жазаласа, ошолордон 40 000, 50 000, 100 миллиард доллар акча чыгат ошолордон. Ошолорду камап, үй мүлкүн мамлекетке өткөрүп, ал акцияга тийиш шарт эмес, ал жетим тоону казыш шарт эмес. Жетим тоону казгынча ошо ууру кескилерди казыш керек. Бирок тилекке каршы, алар Садыр Жапаровго кызмат кылды да, шайлоодо кызмат кылды, баннер илди, көрдүк да, туурабы? Соке каякты, эме, Асылбек Жапаров каякта, Бабановду каякта кызмат кылды, аны эл көрдү да, эми аны майдаланыштын кереги жок. Кайра ошолорду жазалаштын ордуна алар менен биригип алды. Бул жанагы жаш, бул туура эмес. Жанагы жаштар көчөдө калып калды деп атпайбы кечеги Сыймык Жапыкеев, жанагы Тилек, Эльвира Сурабалдиева дегендер. Булар мансапкорлук. Эгер мен болсом, ушулардын ордунда Тилек, жанагы Эльвира Сурабалдиева, Максат Мамытканов болсом, мен момундай эски ууру кескилерден түзүлгөн өкмөт менен мен бир командада болбойм деп айтат элем. Булар өлүп талып, жан талашып, кызматка талашып атат. Бул өкмөт да иштей албайт, и булар барза да иштей албайт. Булар иштетпейт, булар конкретный иштерди кыла албайт булар. Себеби тиякта үстүндө главный эски уурулар курчап турат бизде. Иштетпейт. Мисалы, Мадумаров, мен Мадумаровду шайлоодо колдогон жокмун деп айтам го сага. Мадумаров туура чечим чыгарды. Мен момундай эскилер менен курчалган өкмөт менен иштебейм деп базып кетип калды. Молодец дедим мен. Базып кетип калыш керек мондай ууру кески менен. Мен мисалы үйүмдө арак ичип отурсам, эртең эшикке чыгып кантип мен даат айтам элге мисалы, туурабы? Мисалы, ууру кескилер менин үйүмдө отурса, нашакорлор наша чегип үйүмдө арак ичип отурса, мен эртең кантип элге чыгып алып даат айтам, эй, намаз окугула деп? Ошол сыяктуу да, кызматка барбаш, чыныгы таза адам момундай өкмөт менен кызматка барбайт. Ал бүгүн урдайм деген адам ушулар менен барат. Аманбай, ошол Аманбаевдин айтканы биякта коррупцияны жоя албайт, ууру кескилердин кустура албайт. Аны көзү жетип турганда, айла кеткенде ошону сатыш керек, башка акча жок. Сырттан лөлүгө окшоп карыз сурай берип, карыз сурай берип, сурабаганда эле мамлекет калбады окшойт. Садыр Жапаров келди, жанагы Руслан Казакбаев тышкы иштер министри Казакстанга барды, тияка барды. Жанагы Путиндин өкмөт башчысы, жанагы депутаттардын чоңу ким эле, төрагасы? Талант Мамытовду жака чабып, чабып туруп, көчүккө бир төбүп туруп, мен могуну алып барып эптеп бир айлыгыңы берип тур деди да, туурабы? Урушуп, урушуп. Колуңардан эч нерсе келбегенде анан менин алдыма келдиңер, башка убакытта батышты кеңсейсиңер деп айтты го. Эми бул жөнөкөй адамдын ортосундагы базарда жүргөндөр, э, акем, ушундай болуп калды, эми пул берип туруң дейсиң. А чоң саясатчы, мамлекеттин алдынан, атынан сүйлөгөн адамдарга бул өлүм менен барабар. Ушундай чоң мамлекеттик жетекчилерге бул сөз жака чапкан менен барабар да, туурабы? Туура, туура айтасыз. Эми базарда боло берет. Сен экөөбүздүн ортобузда боло берет мындай сөз. Сен экөөбүздүн ортобузда боло берет. Я берип берем, болбой калды, кичине банкрот болуп калдым депчи. А мамлекеттин адамдарына ушундай сөздү угуш деген бул өтө жаман, уят нерсе. Аманбаев ошол коррупция менен көрүнүп турат, коррупционерди кустура албашына көзү жетти. Анан айла кеткенде айлык майлык бериш керек, элди каржылаш керек, пандемия болуп туруп, анан ушуну сатайык деди да. Себеби ошол, биякта коррупционер кустура албайт. Уктуңузбу, кечээгинде уктуңузбу, баягы Марипов деген премьер министр Төрткүлдүн башын тажиктер алып алыптыр деген баягы дезинформация берип берди. Ошого кандай көз караштасыз? Ооба, эми бул баягы эле сабатсыздар, булар сабатсыз деп эле ойлойм. Бул мамлекеттин башында турган адам ар бир сөздү үтүр чекитине чейин, эл башы да, колхозчу эмес, ар бир сөздү тактап алып, дааналап алып сүйлөш керек. Мен ушундай сабатсыздык, бул 30 жылдан бери ушундай айтып, кайтып кое берет, боло бере турган сөздөрдүн бирөө катары эсептейм. И бирок бул президентти да, азыркы премьер министрге да менин көңүлүм толбойт, көңүл да бурбайм, булардан үмүт да кылбайм, талкуусуна да. Үмүтүңүз өчүптүр да анда. Бурбайм. Үмүтүңүз өчүптүр да анда. Менин үмүтүм октябрдын элдер жанагыны кууп кетип атып, президентти кууп, Садыр Жапаров кайра жаңы эскилер менен өкмөт түзгөн, билесиңби? Ооба. Үсен Сыдыков аэропортко 10 күн барып туруп турайын деди. 10 күн барып туруп турайын деген эми сен могу менин могу жаман пакетим бар эле, ушу сиздин үйүңүздө туруп турсун дегендей сөзгө салыштыруу болуп калды да. Ал стратегиялык маанидеги чоң объект, ал маанилүү, 10 күн туруп тура турган ал. Же болбосо могу коюмду таштап кетейин, ушу жайлоого жете албай калды эле, сиздикинде туруп турсун дей турган нерсе эмес да ал, туурабы? Ошондо эле мен түңүлгөм, мен ошондо эле айткам, ошондо эле түңүлгөм мен. Эскилер менен кайра ошондо баардыгын камап ташташ керек эле. Эл агрессивный болуп, күчкө толуп, ачуу келип, эл көчөдө турганда бир күн, 2 суткада буларды камап бүтөт эле. Ошондо камаш керек эле. Андан бүттү. Эми бир жамбашка келди. Эми булар сөз бербейт оңой менен. Ал үчүн эл, жанагы бүгүнкү фанаттар жүрөт го, «Садыр, Садыр» деген фанаттар, ошолор кайра ошол ооруунан айыгып, ошолор кайра бүтүн Кыргызстан ушу Текебаевге окшогондорду кайра колдоп чыгыш керек. Ошондо гана кайра болот. Эми буларга күч жетпейт. Булар деген чоң аждаар булар болгону. Ошондо Райымбек паспорт. Мынабу кечээги ошо баягы Жапаров, биздин сотторго деле ишенич жок болуп калыптыр. Соттор розыск берип, өкүм, сырттан өкүм чыгарса, ошо соттун өкүмүн кайта жокко чыгарып туруп, актап коюп атат баягы эжеси же карындашы Райкүл Жапарова депчи. Ошого кандай көз караштасыз анда? Бизди я вообще айттырбай эле кой, аллергияны козгобой эле. Биздин бул Акаев заманынан келаткан, бизди сабатсыз коом курчап калган. Сабатсыз депутат, сабатсыз президент, сабатсыз премьер министр, сабатсыз айыл өкмөт, сабатсыз акимдер, министрлер бизди курчап алган. Булар даптырап, бүгүн биринчиси бул сөз сүйлөп, экинчиси эртең сөздү сүйлөй берет. Себеби булар сабатсыз да, сабатсыздар курчап алды булар. Бул Акаевдин убагынан келип, барган сайын артка карап келип атат, артка, артка, артка. Булар окубайт мисалычы. Булар же мединститутта, же мугалимчилик окууду окубайт. Булар окуган эле юрфакка окуйт, бүттү, бүтөт, барат, кызматка барат. Булар бир эле нерсени билет: взятка алыш керек, взятка бериш керек, кошоматтаныш керек. Башка эч нерсени билбейт. Нөл. Сот да нөл, министр да нөл, президент да, баардыгы нөл. Мен сабатсыздар деп айтам. Буларга баа берип баш оорутуштун деле көп деле кереги жок. Биздин элибиз ак менен караны айырмалай албай, арам менен адалды айырмалабай калышты, экөөнү бир жерге отургузуп калышты. Элдин да өзүнүн бир кандайдыр процент элдин да сабатсыздыгы бар. Эң биринчиси, сабатсыз адамдар саясатка келсечи, сабатсыз адамдар саясатчы болсо, алар фанат болуп калыптанат экен да, фанат болуп. Фанатты любой адам фанаттын тилин табып, жетелеп, ойнотуп ойнотуп, башын айлантып айлантып туруп таштап койсо болот экен. Бүгүн, мына, бүгүнкү далил да ошол. Сабатсыз адамдарды любой адам тилин таап туруп, колдонуп туруп, таштап коюп, басып кетсе, сабаттар оозун ачкан боюнча калып кетет. Бирок алар дагы деле ошол фанат кармаган нерсесин, адамын сүйүп, канчалык жамандыктарын көрсө да, ошону жакшылыкка жоруп отура берет. Жок, андай болгон жок бул депчи, жок. Андай эле, Сабитке, бизге таза адам келеби президент? Ушу алты президент тандадык, бир нормальный президент же пешенебизге эшек тепкенби, же коделек тепкенби, бир президент тандашты, таза адамды тандашты билбейбиз да. Келиши кыйын, келиши кыйын. Биз себеби ууру кескилердин курчоосунда калып калганбыз, биз залог сыяктуубуз. Себеби мына билет 70 000 болдубу, мамлекет тарабынан билетти урганым жок, баасын урганым жок, сен бүгүн светтин акчасын төлө деп атат. Сен бүгүн светофордон бир секунд өтүп кетсең, 1000 сом штрафыңды төлө, газдын акчасын төлө, жердин налогун төлө деп атат. Урганым жок, Россияга барып орустун эшигин шыпырасыңбы, Кариске барып жер шыпырасыңбы, Турцияга барып төшөктөгүлөр бок сийдигин тазалайсыңбы, урганым жок, налогду төлө деп атат. Эл төлөп атат ошону. Россиядан келген үчүн бизде базар жүрүп атат, таксисттер кылып атат, көмүр саткан, ошол сырттан акча келген үчүн көмүрчү оокатын кылып атат, таксист ошону кылып атат, адамдар базардан эт алып жеп атат. Россиядан акча келип турганы үчүн болуп атат ошол. Эгер бүгүн токтосо акча, бир айда биз кантип жашаарыбызды билбей калабыз. Биз, Россия, мигранттар гана бизди иштетип атат. Башка биз тиш чукугуч же кулак чукугуч жасай албайбыз да, чыкпайт да бизден эч нерсе чыкпайт. Бизден только мигрант, кулчулук чыгат. Сыртка биз кул импорт кылабыз. Мына бизде кулдар барып эшигиңди сугарып берет деген. Ондо биздин жок болуп кете турган. Биз 30 жыл Ошон үчүн бизге, менин оюмча, бизге жакынкы жылдары бизде оңолуп кетишибиз кыйын. Эми аны мен, эл, бирөөлөр айтат: «Сен жакшы сөз айтпайт экенсиң». Эй, ушул 30 жылдан бери элдин баардыгы жаман бата кылган жок да, жакшы бата кылып атат. Бирок иш жүзүндө андай болбой атат да, туурабы? Биз арпаны эгип коюп, буудай пышат деп отурабыз же болбосо карышкырга кой кайтарып отурабыз. Главный фанат, фанаттар айыгса, фанатчылыгынан айыкса, анан жакшы бир жетекчинин баркына жетебиз. Дагы бир вариант: жаштар биригиш керек, эскилердин этегин кармабаш керек. Сага жаштар биригиш керек, ойгонуш керек. Жаштарда добуш да көп, илим да көп, билим да көп. Булар бирөөдү ээрчип алгандыгы жаман касиет. Майли, Абдукамитке, мен ишимди кылайын, эфиримди аяктайлы. Абдукамитке, дагы рахмат чоң, ушу менин эфириме чыгып, ушу сүйлөп бергениңизге, ака. Мен ушу кыргыз элин чакырып кетет элем, пейилибизди оңдойлу, пейилибизге жараша президент келет экен деп ойлоп калдым менчи. Абдукамитке, пейилди, ак менен адалды, адал менен арамды экөөнү айырмалап, ак менен каранды айырмалашты үйрөнүш керек экенбиз бизчи. Анан баягы куп ууруну деле алып келип президент кылып алып же премьер министр кылып алып, элдин канын дагы 30 жыл ичете турган болуп калды да. Ошол заман келип калды дагы элечи. Биз кечээ 5-октябрда болгон окуяда Бир сөз, бир сөз. Жалгыз бул жерде Садырда эмес күнөө, элде адам бирөөдү, өзүбүздө болуп атат күнөө. Эл фанатчылык кылдык, ошонун эми ошонун үзүрүн, эмнени эксең, ошону аласың дейт. Садыр ал ойлогон деле жок, ал ага кызмат керек, ал кызматына жетти. Эл фанат болду, фанатчылыктын эми өзүнүн үзүрүн көрө беребиз. Фанатчылык бул оору экен. Абдыбек, дагы эфирге кирем, кирип дагы сүйлөшөбүз. Эми, Абдыке, мен ишим кылайын, мына эфирдеги адамдар менен коштошуп коеюн. Саламатта калыңыздар, аман калыңыздар, эфирге дагы кирем. Болупту, ака, тынч болуңуз.